Play Markеттен биржа Binance приложениясын көчүргөндөн кийин туура регистрация өтүш керек. «Открыть» кнопкасын басабыз. Ушундай баракча ачылгандан кийин бул жердеги курсорду басабыз. Кыргызстан же Россия деп азыркы жашап аткан жерибизди көрсөтөбүз дагы, «Подтвердить» кнопкасын басып коебуз. Кийинки баракчада электронный почтаны толтурушубуз керек. Бул жерге электронный почтаны жазасыздар, бул жерге пароль жазасыздар. Пароль жазганда сөзсүз түрдө англисче бир чоң тамга катышыш керек и бир, эки, үч цифра катары сандар дагы катышыш керек. Мобильный жагын дагы сразу толтуруп койсоңор дагы болот. Реферальный ID сурап калса, ушул номерди көргөзүп коюңуздар, бул меники. Бул жерге галочка коебуз, бул жерге галочка коебуз и «Создать аккаунтту» басып коебуз. Бул капчаны тартып келип, бул өзүнүн ордуна коюп коебуз. Электронный почтага бизге код келет. Ошол кодду бул жерге, кандай код келсе, ошону көчүрүп, бул жерге жазабыз. Регистрация бүттү. Регистрация өткөндөн кийин приложенияны колдонуп баштай берсеңиздер болот, бирок акчаны чыгарыш үчүн верификация өтүп коюшуңуздар керек.